Силер өзүнчө бир мамлекет болуп алыпсыңар. Улуттук банк 200 000 айлык алып, жылуу жерде отурасыңар кабинетте. Энелер эшикте силерге ошондой шарт түзүп берип, ыйлап отурат. Силерге эч ким кире албай калды, силер эч кимди укпай атасыңар. Канча пайыздан өткөндөн кийин өзү адал болот мынау процент бергендер? 8 пайыздан өткөнүнү адал эмес деп койбойлубу? Мынау энелердин ыйлаган ыйы качан токтойт? Сизди сурап атам мен, эже, сизден сурап атам, мамлекеттик тилди сыйлайсызбы дейм. Аида Камчыбековна, урматтуу депутаттар, Аида Камчыбековна, Улуттук банктын төрагасы барбы? Комитеттин чечими боюнча чакырылгандар төрагасынын орун басары. Ошол комитеттин чечимине дагы келбеди да, комитетке да келбеди, бул жерге да келбептир. Министрлер да келбей атат, зам министрлер келип атат, маселе чечпей атат. Аларга суроо берсең, карап көрөйлү, тактайбыз, азыр жанымда жок эле, анан сизге жөнөтүп коем деп атат. Эми министрлер келбесе, анысы аз келгенсиз, Улуттун банктын төрагасы келбесе, биз эмне үчүн отурабыз? Тарап кетпейлиби анда? Мен мына мыйзам боюнча азыр мыйзам Чакырылган боюнча тактап коелу. Гүлшат Кадыровна, тактап берсеңиз, жазылган мыйзам боюнча, Аида Камчыбековна. Чакырылгандар боюнча сурооңузга жооп берип койсун. Гүлшат Кадыровнанын микрофонун бериңиздер. Уважаемые коллеги, мы предупреждены о том, что председателя Нацбанка не будет, потому что он в больнице. Кудайым ден соолугун берсин, шифа берсин. Мына мыйзам боюнча мен мындай оюм бар да: бир 4 жылга жылдырайлы, анан 5 жылга деп совет директоровдун маселелерин алып келишиптир. Эмне үчүн бул Улуттук банк элдин маселесин алып келбей жатат? Эшикте күндө өзүбүздү өзүбүз өрттөйбүз, асынабыз деген элибиз турат. Ушул кредиттер менен, процент алуулар менен ушул банктардын ортосундагы элдин канын соруп, элди кыйнаган банктар менен элибиз абдан кыйналып кетти. Кыргызстанда кыргыздар ушул банктардан кул болуп иштеп атат. Өзү негизи биз кичинебизде укчу элек, бир 10%, 20% берет деп, азыр 45 процентке чейин чыгып кетиптир. Менде мындай сунуш бар да, Аида Камчыбековна, урматтуу депутаттар, канча пайыздан өткөндөн кийин өзү адал болот мынау процент бергендер? 8 пайыздан өткөнүнү адал эмес деп койбойлубу банктарды? Мына акыркы килемин, акыркы үйүн, акыркы уюн, акыркы нерселерин берип атат, энелерибиз ыйлап атат. Урматтуу Улуттук банктын өкүлү, мен сизди аябай сыйлайм, банктын өкүлдөрүн аябай сыйлайм, алар эмгек Кошумча бериңиздер, 10 секунд. Алар эмгектенип иштеп, айлыгын алып атат. Бирок мынау процент деген элди кыйнап бүттү. Процентти бир чечүүнүн жолу бар. Улуттук банк, башка банктарды бир көзөмөлдөңүздөрчү. Кээ бирки банктар чегинен чыгып кетти го. Бул комиссия деп бир болбо Жооп бериңиздер. Ну, на этот вопрос я вам хочу сказать, что чисто по-человечески понятно то, что вот женщины, которые собирались себя жечь, и очень много проблемных заемщиков. Но в плане регулирования процентных ставок мы же живем в рыночной экономике. И рыночные ставки, они формируются вот путем спроса и предложения. Причем надо обязательно иметь в виду, что кредиты, они выдаются за счет средств, привлеченных по депозитам. У нас есть ограничивающий закон о ростовщичестве, который регулирует максимальный предел процентной ставки по кредиту. Этот максимальный предел процентной ставки, он складывается как средневзвешенная по рынку плюс 15%. 10 секунд, кайра жазылсаңыз болот экинчи жолу. 10 секунд. Мына мага катта кайрылуулар келип түшүп атат, 65 адам Чүйдөн, Нарындан, Жалал Абадтан, Ысык Көлдөн, акыркы үйүбүздү алып коюп атат банктар депчи, ушуну мораторий менен калтырып турсун бир жылга деп. Биз акчабызды көтөрүп төлөйбүз десек, албай атат, жок жердеги комиссиялар менен бизди кыйнап бүттү деп. Ушуларды жолго сала аласыздарбы, улуттук? Относительно комиссии Национальным банком внесено изменения в нормативные акты и требования. Сейчас банки и другие ФКУ не имеют права удерживать какие-либо комиссии по выдаче кредитов. Они могут взимать комиссии, которые несут дополнительную выгоду для клиента. Но относительно комиссий по кредитам это запрещено сейчас. Штрафы, какие-то штрафные пени, они тоже на настоящий момент запрещены. Банки до сих пор идут на реструктуризацию, пролонгацию кредитов. На сегодня практически 70% кредитного портфеля банковской системы, она реструктуризирована. Очень много проблемных заемщиков, конечно, обращаются, но это подавляющая часть из них, кстати, это которые уже в стадии судебных разбирательств или по которым уже вынесены судебные решения. В этой части Национальный банк ничего не может сделать. Ну, наверное, и никто не сможет сделать против судебных решений. В части единственного жилья этот вопрос уже неоднократно рассматривался, также и в стенах Жогорку Кенеша. И тогда было как раз внесено изменение, что если в качестве залога выступает единственное жилье, то взыскание на него может производиться только в судебном порядке. На другие виды залогов может быть применен механизм внесудебного взыскания. Улуттук банктын өкүлү, мынау энелердин ыйлаган ыйы качан токтойт? Убактын токтотуп туруңуз. Наверное, у них надо спросить. Жооп бересизби? Я не могу на этот вопрос ответить. Эже, кечирип коюңуз, сиз мамлекеттик тилде жооп бериңизчи. Бул мен азыр Улуттук банктын чогулушунда отургандай болуп атам. Муну маселе жооп бере албайм. Жооп бере албасаңыз, төраганын ордунан жооп берем деп келдиңиз го, Я туурабы? передам. Түшүнбөдүм. Обязательно передам, чтобы он сам. Сиз азыр айтып атасыз, очень много кредитные организации деп. Очень много, даже не знаете сколько. Алар эмне, элдин канын соруп жүрө бериш керекпи? Сиз процентти каалагандай койсо боло берет, биз күчүбүз жетпейт деп атасыз. Ошол туурабы? Же бул сиздин оюңузбу, же позициябы Улуттук банктын? Шайлабек Карыбекович, кредитные отношения – Не, это договорные отношения. Мамлекеттик тилде жооп бериңизчи, сураныч. К сожалению, я не могу хорошо сказать на кыргызском, я скажу на русском. Здесь же главная суть вопроса. Кредитные отношения – это договорные Сиз мамлекеттик отношения тилди сыйлайсызбы? между двумя лицами. Это банком и клиентом. При подписании этого договора они же читают и видят Эже, все сизден сурап атам, условия. мамлекеттик тилди сыйлайсызбы дейм. Ну это-то при чем? Ну, я уважаю, но я же объясняю, что хорошо, я не смогу вам ответить. Честно отвечаю. Сиз, кийинки суроо. Азыр они были всего лишь пятеро, пять человек деп атасыз. Мына жерде 65 адамды качан чечесиздер? Мы 65 адам. Мы готовы каждое заявление рассматривать Силерге кире албай атат. Мен индивидуально. азыр бир коллегам туура айтты. Силер өзүнчө бир мамлекет болуп алыпсыңар, Улуттук банк. 200 000 айлык алып, жылуу жерде отурасыңар кабинетте. Энелер эшикте силерге ошондой шарт түзүп берип ыйлап отурат. Силерге эч ким кире албай калды. Силер эч кимди укпай атасыңар. Мына 65 адам мына акыркы үйүн берип атат силерге. Мына качан чечесиңер муну мыйзамдын чегинде? Для рассмотрения заявлений от населения было специально даже создано структурное подразделение как отдел по защите прав Межведомственный потребителей. комиссияны тоготпойт экенсиңер, ал мэриянын алдында түзүлүп калыптыр. И комиссии тоже есть при мэриях, и в областные есть комиссии. Сизге кайталап айтып атам. Силер эч кимди кабыл албайт экенсиңер. Даже депутаттарды тоготпой атасыңар, каалаган тилде сүйлөп. Мы рассматриваем и действуем в рамках Сиз правового жооп бериңизчи, поля. процентти каалагандай кое береби же силер көзөмөлдөй аласыңарбы? Убактын токтотуп туруң. Отвечала же уже. У нас процентная ставка контролируется законом о ростовщичестве. Закондо канча процент алгыла деп каралган? Карапайым дыйкандан. Законом определено средневзвешенный размер на рынке плюс 15%. Это максимальный предел. 48-65 процентке чейин алышат экен банктар. Нет, на сегодня это составляет порядка 31-32%. Сиздер ушул от 25 банк бар дебедиңизби? Экөө мамлекеттик банк. Калгандары бүт жетекчилери, мындайча айтканда, ээлери чет өлкөдө отурушат да. Кыргыз мамлекетинин, биздин элдин канын соруп. Буга чара көрүшүбүз керекпиз. Силер бул жерге келип кооз сүйлөп, мына директорлордун мыйзамдарын өзгөртүп кетпей, карапайым элге пайдасы тие турган мыйзамдарды сунушташыңар керек болчу. Мен айтарым, Улуттук банкты, урматтуу Аида Камчыбековна, кийинки палатанын жыйынына чакырып берсеңиздер, абдан көп суроолор бар. Рахмат.